Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, назарыңыздарды НТС каналынын түз эфиринде ар тарап көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышы студияда мен Эрнис Байсалбеков. Эсиңиздерде болсо, биздин өткөнкү чыгарылыштардын биринде шайлоо мыйзамдарын өзгөртүү киргизүү боюнча кеп кылган элек. Анда мына ушул жерде шайлоо мыйзамдарын өзгөртүү киргизүү боюнча демилге көтөрүп жаткан депутаттардын мыйзамдарын талкуулаганбыз. Мына ушундай талкуулар азыр бүгүнкү күнгө чейин уланып жаткан чагы, азыркы тапта мына ошол сунушталып жаткан мыйзамдарга сын айткандар, ошондой эле ар кандай кошумча ой пикирлер айткандар да болууда. Бүгүн биз мына ушул жаатында кеп кылмакчыбыз. Анда эмесе бүгүнкү талкууга катышуу тараптарды мен четинен баштап тааныштыра кетсем. Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Атыр Абдрахматова, укук коргоочу Динара Ошуракунова. Ошондой эле биздин катарга жакынкы мүнөттөрдө Жогорку Кеңештин депутаты Исхак Масалиев жана ошондой эле коомдук ишмер Ишанбай Кадырбеков кошулмакчы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин талкууга сиздер дагы түзөөдө катышсаңыздар болот. Ал үчүн сиздер 57 77 79 сандарын терип, түзөөдө өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди же сурооңуздарды берсеңиздер болот. Ошондой эле берүүбүздүн башында жалпы телекөрүүчүлөргө сурамжылоо иретинде суроо сала кетели. Сиздер кандай ойлойсуздар? Бир партияны сайлаш керекпи же депутатты сайлаш керекпи? Мына ушул суроого ооба же жок деп жооп берүү үчүн сиздер 554 20 50 60 WhatsApp номер аркылуу өзүңүздөрдүн добушуңуздарды берсеңиздер болот. Анда эмесе талкууну мынакей Динара айым сизден баштасак да, парламенттик шайлоого бир жыл карганда мына ушундай аракеттер башталды. Буга кандай баа берүүгө болот? Эми баа берсе деле болот, бирок бул эмнени көргөзөт? Бизде шайлоонун алдында сөзсүз эрежелер алмаштырганга ошондой аракеттер дайыма болгон. Азыр деле ошондой байкалып атат. Анан парламентте бир нече демилге көтөрүлгөн үчүн мына азыр биз байкагандай аябай көп сунуштар берилип атат. Ошол сунуштардын баары чынында эле негизги азыркы мыйзамдагы жазылган принциптерди, нормаларды оңторуп кетпейби деген ошондой бир коркунучтар бар. Ошондуктан негизи ошол демилгелер көтөрүлүп атканда көбүрөөк ошол саясий партияларды, жарандык коомду, массалык маалымат каражаттарды чакырып, ошолор менен чогуу талкуулоо жүргүзгөн жакшы. Анткени бүт ошол эрежелер деле ошол массалык маалымат каражаттарды, саясий партияларды, ошо жарандык коомго тиешелүү. Анан эми демилгелер көп, ар кандай, мына биз азыр көрүп атабыз, 9 округ сунушталып атат, 9 округду кайра түзүп, ошол жерден ар бир округда өзүнчө бирден өкүлчүлүк кесинде өкүлчүлүктөрдү ошентип тандаганга. Андан тышкары жанагы эле жаш, жаңы түзүлгөн партияларды мисалы аларга бир лимит коюп, алар эгерде бир убакыттан түзүлүп калса, анда шайлоого катышпаштык ошол дагы ошондой дагы бир тоскоолдуктар сунушталып атат. Ошондуктан бул жерде анын баарын тең талкуулап, кайрадан эле жаңыдан эле бир эрежелерди киргизе бербей, бир мындай принципиалдуу аябай керектүү шайлоочуларга жеңилдеткен бир кандай ошо тандоону жеңилдеткен бир нормалар киргизилиш керек да. Анан кийин мына биздин катарга коомдук ишмер Ишанбай Кадырбеков агабыз дагы келип отурат. Мынакей ушул боюнча талкууларга сиздер дагы активдүү катышып келесиздер дегендей, анан кийин ушу шайлоонун алдында ушундай шайлоо боюнча мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү, бул мындай зарылчылык эмнеде? Коомдун аң сезими өзгөрдүбү же депутаттардын негизи эле ушу бийликтегилердин мындай маанайы өзгөрдүбү дегендей? Зарылчылык өтө керек да. Тилекке каршы 2010 жылдан биз шайлоочулардын шайлоо укугун алып койгонбуз, жоготуп койгонбуз. Шайлоочулардын колуна добуш берип гана укугун калтырып койгонбуз. Баш мыйзамда шайлоочулар депутаттарды шайлайт деп субъектти так жазып турса, мыйзамда болсо партияларды шайлайт деген система киргизилип калган. Бүгүнкү депутаттарды эч ким шайлаган эмес. Эл буга тиешеси жок. Эл өзүнүн укугун шайлоо укугунан ажырап калды. Кыргызстан мурда демократиянын аралы деп отурса, бүгүн антидемократия, демократиянын тебелеген арал болуп калды постсоветтик мамлекеттерде. Бир да мамлекетте шайлоочулардан эң негизги депутаттарды шайлоо укугунан ажыраган эмес Кыргызстандан башкасы. Мына кептин баары ошондо турат. Эгерде ошонун шайлоочулардын накта депутаттарды шайлай турган укугун бербесек, ушул ойдон калтырып койсок, жанагы президенттин жумуштогу жасаган тиги долбоорунда негизги ошо принцип калсын эле деп атат да.
Анда эмне келип атабыз? Бүгүнкү абалга келип атабыз. Бүгүнкү абалда ким депутат болсун деген маселени чечти. Бешилигич лидерлер. Элтиешеси жок. Бешилигич лидер кимди тизмеге киргизсе ошо депутат болот деп чечип койду. А ким кайсы орунда турганга болсо, кимдин канча каражат бергенине жараша, канчалык лидерге жакын болгонуна жараша орун алды. Мына ошентип биз демократиялык мамлекет деп эмнени айтабыз? Эң негизги принцип бул элдин бийлиги дейт. Эл өз бийлигин шайлоо принципи негизинде президентти шайлап, депутаттарды шайлап, жергиликтүү жогорку кеңешти шайлап, өзүнүн бийлигин ошолор өкүлү аткаруу аркылуу өткөрөт. А кызык болуп калды да. Бүгүн парламентте партияны шайласа партиялар отурбайт, алардын желектери жок дагы. Эл билбеген, эл добуш бербеген адамдар отурат депутатмын деп. Мындайча айтканда бүгүн биз узурпация власти деп койсо болот. Бир да закондук укугу жок адамдар депутаттык мандатты алып туруп Кыргызстандын тагдырын чечип атат. Өкмөттү шайлап атат. 10 жылдан бери. Ушуну сактап кала албай жатат көпчүлүктөр. Эмне үчүн сактап кала албай жатат? Эчиме тил алган адамдар отурсун деп атат. Эмне үчүн сактап кала албай жатат? Эмне үчүн дегенде бул бизнес проект болуп калды шайлоо. Официалдуу борбордук шайлоо комиссиясынын да маалыматы боюнча 788 миллион сом 14 партия каражаты кеткен болчу шайлоого. Бир мандаттын баасы 6 миллион сом болгон. Шайлоо бул шайлоо эмес, бизнес проект болуп калган. Бир мандат алган 6 миллион тегерегинде. Ушуну калтырал деген калтырып койсок, анда Кыргызстандын шоору эмне болот 20-жы жылы? Мына ошондуктан эң негизги принцип шайлоочулардын укугун, шайлоо укугун ордунап келели деген. Мына ушул сунушту жанагы 4 депутат берип атат. Өзгөчөлгөн 4 депутат. Эмеси жолу ар кандай. Кеп жолдо эмес, кеп принципиалдуу. Алар айтып атат, бюллетенге шайлоочулардын тизмеси кирсин деп. Арасынан бирөө Масалиев менен Жыпаракка айтып атат, анысы аз келгенсип, кыргыздар эметиги шайлоочулар өзүнүн кимди кандай очередьте турганын биз да аныктайлы рейтинг кесинде деп ошондой укукту берип атат. Мына ушунча бул жолу, мен кеп ал жолу, любой жолу нааса болот, негизги шайлоочулардын укугун ордуна алып келишибиз керек. Бирок ошол укукту азыркы баягы демилгеленип жаткан өзгөртүүлөр кайра ошол укукту алып келүүгө кудуреттүү. Эң негизги мына төртө ушуну сунуш кылат. Бюллетенге шайлоо партиялардын тиги талапкерлери тизмесине бүт кирсин деп атат. Эми жанагы сунуштарды айтып коем, кыскача айтканда. Илгери мен үч жолу шайланганмын. Өзүмдүн арызым менен. Кимдер шайлоого катышалчу эле? Мен өз арызым берсем, же болсо коллектив сунуш кылса, эл сунуш кылса, партия сунуш кылса. Бүгүн болсо жанагы пассивдүк укугунан ажырап калды эл. Өзүнүн ыктыяры менен депутат боло албайт. Партия сунуш кылса гана. Мына ошондуктан эгерде партия сунуш кылып аткандан кийин, ошо партиянын ичинде сен көрөсүң, жакшы көрөсүң, жаман көрөсүң, эптеп кирейин деп атасың. Мына ушул принципке келгенден кийин эң көр дегенде шайлоочуларга биз ошол кишилерди шайлаганга мүмкүнчүлүк берели деп атабыз. Мына округка бөлөлүү бул жогорку кеңеш деген эмне? Жогорку кеңеш деген өкүлчүлүк бийлик. Демек ар бир жер региондордон өкүлдөрү болуш керек, туурабы? Бирок өкүлдөр болгондо дагы ар бир шайлоочулардын санына жараша мандат болуш керек да. Нарындын шайлоочулар мандаты Оштукунан көп болбошу керек. Бирок ошондо ошондук жагдайда ушул жагдайды эске алып турган болсок, ар ким ар бир депутат өзүнүн округуна жан тартат деген да сындар айтып атат. Регионализм деп бул априори природа боюнча жогорку кеңеш региональный. Эмне үчүн дегенде ал өкүл бийлик, өкүл деген эмне? 10 адам болобу, ат башы болобу, алай болобу, базар курган болобу, ошол жактан келген ошолордун үнү угула турган бийлик. Мен бир аз Мишенбай Дүйшөнбаевдин сөзүнө кошулуп айтылам да, анткени биз ушул ошондуктан регионализм деген бир айтып регионализм болушу керек. Талашыш керек. Биз ушул система менен жашап келгенбиз. Эсиңерде болсо, мынакей Ишмат Дүйшөнбаев өзү да шайланып келген депутат болуп, жогорку кеңешке ошол ар бир округтан депутат шайланып келгенде өзүнүн ошол округ менен түздөн түз иштеп, бир округтун маселесин гана чечип калган. Бирок жогорку кеңеш мамлекеттик, бүт мамлекеттик орган. Ынтымакка чакырып, бүт мамлекетте, биз мамлекетте жашаган бүт элдердин кызыкчылыгын коргой турган орган болуш керек да. Мамлекеттик. А эгерде кайра биз округ системасына барып койсок, кайрадан ошол депутаттар округ менен иштеп, округга жол куруп, округга мектеп куруп, ошол иштер менен алып баратышып, биздин шайлоочулардын
аңсезимин шайлоого депутаттарга, Жоркенештин депутаттарына болгон мамилени өзгөртүп койду. Анткени Жоркенештин депутаттары ошол жолдор менен, мектептер менен иш алып барбаш керек. Бирок аны деген өкмөт алып барыш керек. Башкы миссиясы аларды мыйзам чыгаруу да. Мыйзам чыгаруу, андан сырткары мыйзам чыгаруу гана эмес. Жолду айыл өкмөт баягы аткаруу бийлик катары аткарат деген. Албетте, ошол жолду өткөзүү, сууну өткөзүү, мектептерди куруу, бала бакчаларды куруу, баардыгыбызга мүмкүнчүлүктүү шарттарды жакшынакай кылуу бул өкмөттүн милдети. Биринчиден, бирок Жоркенештин кандай тиешеси бар бул суроого? Жоркенеш ошол депутаттардын баардыгы же болбосо саясий партиялар шайлоого аттанганда өзүнүн программасын чыгарышат. Программада биз деген мамлекетти өнүктүрүү үчүн кандайдыр бир иш чараларды алып барабыз. Ал иш чараларды алып барыш үчүн биз өкмөттү бекитебиз дейт. Ошондо Жоркенеш бир гана мыйзам чыгаруу бийлиги эмес, өкүлчүлүк бийлик. Ошон үчүн өкүл катары алар өзүнүн мыйзамдарында же болбосо өзүлөрүнүн программасында өкмөттү бекитип атканда дагы өкмөттүн сөзсүз түрдө программасын карап ошол программага өзүлөрүнүн шайлоо маалында айткан программаларын же болбосо убадаларын киришет да. Өкмөт аркылуу өзүнүн убадаларына каршы керек. Өкмөттү дайындап ошол жана көңүл бурушат. Сөзсүз эгерде мынакей азыр көпчүлүк коалициясы өкмөттү шайлоп атпайбы, дайындап атпайбы, ошол себептен эми өкмөттүн курамын сунуштуп атышат да. Ошол өкмөттүн программасында көпчүлүк коалицияга кирген партиялардын шайлоодо берген убадалары көрсөтүлүш керек. Эгерде өкмөт ишин жакшы алып барбаса, эл ишенбесе, эл өзүнүн баасын жакшы деп бербесе, анда ошол өкмөт гана жоопкерчилик эмес, ошол өкмөттү чыгарган, өкмөттү демилгеген көпчүлүк фракциясы да, көпчүлүк коалициясы да жооп бериш керек. Ошондо шайлоочулардын шайлоо укугу сакталат дагы, шайлоочулар дагы жоопкерчиликке көнөтүлө да. Эгерде биз азыр кайра мажоритардык системага ошол окружной система алып барып койсок, кайрадан эле бир жерден бир баласы чыгып, ошолар өзүнүн боруна тартып, Кыргызстан кайра бөлүнүп жарынып кете берет. Болбойт бул системага барышчы. Албетте башка пикирлер, башкача идеялар бар. Мынакей Исхак Абсаматович дагы сунуштаган партиялык тизмин ичинен шайлоочу ошол партияны тандайт дагы биринчи. Анан партиянын ичиндеги депутаттардын талапкерлердин тизмесинен ошол кайсы талапкер ал үчүн кызыктар, ал үчүн жакшы иштей алат деген пикирде болсо ошону да тандап кетет да. Азыр бул боюнча дагы мына биздин катарга жаңыдан эле кошулган Жоркенештин депутаты Исхак Масалиев агабыз келип отурат. Саламатсызбы? Мынакей сиздердин мыйзам долбооруңуз боюнча мына атер айым козгоп кетти да. Анан коомчулук кандай кабыл алды сиздердин мыйзамдарыңыздарды? Азыр коомдук талкууда жеке биздин долбоор боюнча болсо, биз Жанар Акаев экөөбүз сунуштаган мыйзам долбоору боюнча эң негизги өзгөртүү биз сунушубуз шайлоо күнү шайлоочу комиссияга барганда өзүнө идентификация кылгандан кийин андан добуш бергенде кайсы бир саясий партияны тандап туруп ошонун жанында тизмеси чыгат. Ошол тизмесинде же бир талапкерге, же экиге, үчкө аны талкуулаганда тактайбыз. Добуш берсе ошондо шайланган депутаттын артынан конкреттүү түрүндө реалдуу адамдар болот да шайлоочу. Ошондо биз келечекте саясий элита деген бул элдин колдоосу бар киши деген болсун да. Кечире сөзүңүз каралды, ошондо кандидаттарды мындай белгилеп атканда чек коюлбайбы? Жок, азырынча биз эми мындай коюп атабыз да, бул ар кандай вариант болушу мүмкүн. Же бирөө, же үчөө деп атабыз да. Аны биз талкуу учурунда кандай бир сунуштар болсо ошону карайбыз да. Мен бирөө менен чектештин кереги жок деп атам да. Себеби бүгүнкү күндө Кыргызстанда мындай таанымал саясатчылар көптөл эмес да. Ошол себептен биз максатыбыз бул алыска бара турган мыйзам долбоору болуп атат да. Кийин эртеңки күнү бирөө мен президент болом деп калса, анан кийин өткөн шайлоодо 60 добуш алса, ал мен мойло атам президентке барбай калат го. Же жалпы Кыргызстанда саясатка аралашкан киши чын эле элдин өкүлү болгондуктан жок дегенде 5-6 миң добушко ээ болуш керек да. Ошондо ал элдин атынан сүйлөгөнгө деле иш жүргүзгөнгө укугу толук болот деген биз. Ошо чын айтканда биз максатыбыз конституцияда жазылып турбайбы, депутаттарды эл шайлайт депчи. Ал эми бүгүн практикада кичине башкачараак болуп атат да. Биз оптом 180 кишинин тизмесин алабыз, анан лидери сулуубу же тилдүүбү же байбы же өзү көрүнүктүүбү ошону принцип менен шайланып атат да. Ошондуктан бүгүн биз кичине мындай жаңы кадамдарды жасашыбыз керек. Эгерде андай жасабасак дагы эле кийинки курамында эле элдин арасында шайлоочунун арасында катуу сын пикирлерге айла жок ушуга чыдаш керек болот да. Анан кийин мына сиздер ошол мыйзам долбоорун демилгелеп чыккандан кийин адистердин арасында коомчулук арасында ар кандай ой пикирлер айтылып атпайбы? Мындай кылып койсо болбойт беле деген сунуштар көп болуп атат да. Анан ошол эле депутаттардын саны боюнча эмнеге 120 андан башка сан кылса болбойбу дегенде болуп атат. Биринчи биз так чечишибиз керек. Эгер биз конституциялык реформага барсак, анда коомчулук көпчүлүк так болуш керек. Ошол эле мажоритардык же пропорциональный системага бул эң негизги биз
Конституциянын ичинде болгон талапка ылайык кылып атабыз. Эгерде жок, бул жетишпейт, чын эле эл айткандай 60 депутат жетишет, 70 депутат жетишет десе, анда келгиле конституциялык реформа баралы. Ал чоң кадам, ага ар бир саясатчы бара албайт. Мисалы үчүн президенттин айтышы боюнча мен ойлодум, түшүндүм, ал ага барганга даяр эмес. Демек бул баягы олуттуу адам экен да? Чын айтканда, конституциянын башка маселе. 9 жылдан бери биз жаңы системада иштегенде болуп атабыз. Жеке мен эми ар түрдүү депутат болуп шайланганмын, одно мандатында шайланган партиялык тизме боюнча. Мен чын айтайын, бүгүнкү күндө партиялык тизме өзү актады деп айта албайм. Анан кийин мына сиздер ошо мыйзам долбоорун демилгелеп чыктыңыздар, коомдук талкууга коюлду. Азыр кандай процесстер жүрүп атат? Мындай коомдук талкууга коюлганы мындай жеткиликтүү болуп атабы? Жок, мындай да. Процедура боюнча мында биз мыйзамдын эгерде долбоорун сунуштасак, биз аны жогорку кеңештин сайтына илип коюп, бир айдын ичинде коомчулук окуп туруп, анда өз пикирин айтат. Анан кийин ал мөөнөтү бүткөндөн кийин биз депутат демилгечилер ал мыйзам долбоорун кайрадан демилгелеп, мыйзам долбоору деп төрага жөнөтүп, азыр комитетке келип каралыш керек да. Эми кандай чечебиз, мен аны билбейм. Биз бүгүн мисалы үчүн комитетте мындай сунуш кылдык да. Кыргызстанда мына жогорку кеңеште 4-5 долбоор бар. Биринчи жана жумушчу топ түзгөн. Президенттин жарлыгы менен жумушчу топ түзүп туруп, алар жазып чыгарып атат. Ал бүгүн мына эки жумадан бери талкууга кирели деп атабыз, кире албай атабыз да. Андан тышкары биздин долбоорубуз бар. Андан тышкары Нурлан Бакировдун долбоору бар. Андан тышкары Төрөбаевдики жана Шыкмаматовдуку бар. Анан жана президенттин алдындагы жумушчу топтун дагы демилгеси бар. Бир күндө ушул долбоорлорду алып келип, биринчи окууда баарын тең кабыл алалы. Ал эми макулдашуу группа түзүп туруп, андан кийин күзгө чейин балким ушул макулдашуу группа бир вариант алып чыкса жеңил болот эле да. Ал ошо макулдашуу тобун түзүү канчалык реалдуу? Ал менен баягы бир пикирге келүү боюнча. Мен айтып берет элем, мен жөнөкөй депутатмын. Макулдашуу. Мен каалоо тилегим, эгерде күзгө чейин ушул макулдашуу группа түзсөк, биз мына июнь айында түзүп берсек, биринчи окуудан жогорку кеңеш кабыл алгандан кийин. Анан ушул топту түзүп туруп, эки айдын ичинде иштеп чыгып, сентябрда, биринчи сентябрда бизге бириккен вариант алып келсе жакшы болмок эле да. Анан мына ошо барбор шайлоо комиссиясынын мүчөсү катары айтсаңыз канчалык реалдуу мындай? Мындай да карасаңар, азыр Исхак Абсаманович жакшы нерсе айтып кетти. Жогорку кеңеште азыркы учурда биринчи талкууланган мыйзам долбоорлору бул президенттин алдындагы жумушчу топ иштеп чыккан мыйзам долбоору. Ошол боюнча чоң мындай сын пикир айтылып, канчалык деңгээлде сапаттуу даярдалганы биринчиден. Экинчиден, чындап эле ушул шайлоо системасын өзгөртүүгө алып баратабы, же болбосо техникалык кандайдыр бир мүчүлүштөрдү жокко чыгарыш үчүн мыйзам долбоору чыгарылдыбы деп сөздөр айтылып атат да. Андан сырткары Төрөбаев, Бакиров, Шыкмаматов сунуштаган, андан кийин Исхак Абсаманович сунуштаган мыйзам долбоорлор, булар системаны өзгөртүү боюнчагы мыйзам долбоорлор да. Пропорционалдык система менен түздөн-түз шайланышабы депутаттар, жабык тизме менен, партиялык тизме менен, же болбосо жана андай айтып кеткен жолдор менен депчи. Бул эмнени көрсөтүп турат? Биринчиден, мамлекетте бизде ошол шайлоо системасын өзгөртүү боюнча так бир пикирде түшүнүк жок. Бул боюнча башка мамлекеттерде, башка мамлекеттердин тажрыйбасы боюнча негизи биринчиден элдин арасында сурамжылоо жүргүзүш керек. Изилдөө жүрүш керек болчу. Ушул шайлоо системасы силерге керекпи, кереги жокпу? Канааттандырган жокпу? Эгерде канааттандырбаса кандай көрөт элеңер? Анан кийин ошондой изилдөөнүн негизинде мыйзам долбоору иштеп чыкса анда сапаттуураак болмок дагы, ушул балким бирдиктүү бир позиция, бирдиктүү бир идея пайда болмок да. Андай болбогондон кийин мен ойлойм, азыркы учурда биринчи окуудан кабыл алып, андан кийин ошол жумушчу топту түзгөн туура эмес да. Анткени биз эми жогорку кеңеште мыйзамдардын кабылданганын көрүп атабыз. Кез кезде ошол эле сот реформасына байланыштуу мыйзам долбоору кабылданган. Кайрадан эле бир ойдогу бир позициянын үстөмдүк кылып эле ал кабыл алар эле деп калып кетиши мүмкүн да. Ошон үчүн азыр ушул кайсы мыйзам долбоорлор бар болсо, биринчи талкууга чейин ошол жумушчу топ түзүлүп, жогорку кеңештин атынан жумушчу топ түзүлүп, анан кийин бир позицияга келиш керек. Чындап эле системаны өзгөртөбүзбү? Же мыйзамдагы кээ майда чүйдө нерсени өзгөртөбүзбү? Аягына чейин жеткирбей койду эле, мен да жеткирбей коеюнчу. Системаны эч кимиси тиги өзгөрткөн жок. Система баягы эле пропорциональный система. Модификация эле өзгөрүлүп атат. Мен айтып кетейинчи, бул жерде чынында эле система өзгөрүлгөн жок. Бул жерде мындай да, мисалы президенттин алдындагы жумушчу топ, алар деген көбүнчөсү процедура боюнча, тактоо боюнча сунуштарын берип атат. Жанагы 4 депутатпы же 5 депутатты сунуштап атканы, ал жерде шайлоочуну, депутатты, өкөнү мындай жакындатканга, анан өкүлчүлүк принципти күчөтүүгө. Анан бирок алардын ошо жолу башкача болуп атат да. Ишенбай Дүйшөнбекович азыр туура айтты. Бирөө преференциалка, жанагы ачык тизмени коюп туруп, ошол жерде
партияны шайлап, партияны ичинен бирден же үч өзүнчө талапкерин жактырган талапкерин шайлап кетиш. Бул биринчи жол, экинчи жол. 117 канча мына бизде азыр депутат шайланып 120 отпай, ошондо 120 же 117 округ түзүп, анан ошол жерден ар бир депутатты партиялар эле өзүлөр талапкерлерин коёт, бирок жанагы тандаган шайлоочу кайра бирөөнү тандайт да, партияны тандайт, анан өзүн округган ошол талапкерди тандайт. Анан үчүнчү бул 9 округка бөлүп, ошол 9 округтан анан кийин бүт кайрадан эле ошол 120 депутатты партиялар талапкерлерин коюп, ошондой 3 жол. Анан ошол 3 жолдун эң жеңили, эң оптималдуу жанагы борбор шайлоо комиссия ошону аткара алган жолду табышыбыз керек. Анан бизге дагы мындай жеңилирээк болгон. Анан мен ушул жерде мен айтып кетирим, азыркы мына Жанар Акаев менен Исхак Абсаматович чыгарып аткан демилгени биз 2014 жылы сунуштаганбыз, бирок ал жерде бизде кичине критика болгон. Борбор шайлоо комиссия сразу айткан, биз анча көп санай албайбыз. Биз бул деген добуштун баарын санаганга мүмкүнчүлүгүбүз жетпейт, ошон үчүн деп эле ошондо баш тартышкан. А дагы гендерный жанагы аялдарды түрткөн, аялдардын укугун коргогон уюмдар аларды айтып чыкканда, эгерде преференциальный болсо ал деген көбүнчөсү аялдар өтпөй калат деп. Бирок биздин сунушубузда гендерлерге улам табыш керек да. Жарнамалык тыныгы бар экен. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин катарга жаңыдан гана кошулган көрүүчүлөр болсо, бүгүн биз ар тарапта шайлоо мыйзамдарын өзгөртүү киргизүү боюнча талкуу уюштуруп жатабыз. Азыр жарнамалык тыныгы бар экен, анан кийин талкуубузду улантабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер ар тарап көрсөтүүсүн көрүдөсүздөр. Бүгүн биз шайлоо мыйзамдарын өзгөртүү киргизүү боюнча талкуу уюштуруп жатабыз. Мына жарнамага чейин Динара айым айтпады, биз ушул жаатындагы мыйзамдар буга чейин сунуштап эле келгенбиз, бирок борбор шайлоо комиссиясы аны ишке ашырууда мындай ичине татаалдыктар бар депчи. Анан негизи эле канчалык реалдуу ушул мыйзамдардын аткарылышы? Мисалы үчүн ошол эле тизме боюнча саноо же тизмени кошуп киргизүү? Жок, бул жердечи мен дагы айтып кетейинчи, мен ошону айтпай калдым. Негизи эгерде парламентте баягы баарынын пикири угулуп, башка партиялардын же жарандык коомдун анан бир жолго келсечи, борбор шайлоо комиссия тоскоолдук кылбашы керек. Ал деген ошону аткарыш керек. Ошол принципти ашырганга бир аракеттерди жасаш керек. Ал деген аткаруучу орган. Борбордук шайлоо комиссиясы, Динара айым туура айтып атат, конституция боюнча дагы, өзүнүн мыйзамы боюнча дагы мындай саясатты уюштура турган, саясатты түптөй турган борбордук орган эмес. Саясатты дагы, мыйзамдарды кабыл ала турган орган бул жогорку кеңеш. Ошол себептен борбордук шайлоо комиссиясы каалайбы, каалабайбы, эгерде жогорку кеңештин депутаттары кааласа, борбордук шайлоо комиссиясы аткарыш керек. Кандай мыйзам кабыл алынбасын, аны кандай мыйзам кабыл алынбасын, аткарыш керек. Анткени биз мыйзамдуу өлкөдө жашап атабыз, бизде жогорку кеңеш жогорку бийлик, өкүлчүлүк бийлиги, мыйзам чыгаруу бийлиги. Ошол себептен болбойт да, мындайды карасаңар, бизде негизи мамлекетте бир аз туура эмес мындай жол кирип калганда, кайсы бир тарапты эгерде биз реформалап алабыз десек, ошол тарапты тейлеген мамлекеттик орган ошол реформа боюнча өзүнүн пикирин жазат да. Бул жанагындай техникалык эле кандайдыр бир тоскоолдуктарды жокко чыгарышка эле өзүнүн пикирин бербесе, саясатты далилдей турган, саясатты алып бара турган нерселерди аткаруучу бийликтин органдары кантип алып барыш керек да, кантип реформалайт. Анткени өзүнө эч качан ашыкча жүк алгысы келбейт да. Анткени ал эгерде кайсы бир татаалдаштырылган системалар же болбосо ошо шайлоочунун укугун жеңилдеткен, бирок шайлоо комиссияларынын ишин татаалдаштырган мыйзам долбоорлору сөзсүз түрдө шайлоо комиссиялары аткаргысы келбейт, кабылгысын каалашпайт, туурабы? Өзүнө кошумча иш алгысы келбейт. Ошол себептен биз эң биринчи ушул кайсы мыйзам долбоор талкууланбасын, аз кечээ сөзүңүз каралды, бизде уюмдук байланышта телекөрүүчү бар экен. Урматтуу телекөрүүчү, сурооңузду бере бериңиз. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Сурооңузду бериңиз. Алло, угатабыз сизди. Саламатсыңарбы? Менин суроом Исхак Масалиевке берейин дедим эле, как дасыккан депутат катары, дасыккан саясатчы катары. Бул кишини тааныйбыз, биздин кыргыз эли тааныйт. Ал кишини даже Авсамат атабызды да таанычу эле, Ысык Көл областынын обкому болуп турганда колунан кармаш саламдаштык эле. Мен 7-нчи класста производство бригадада иштеп жүргөндө, мен айтайын дегеним мындай эле: азыркы система, биздин шайлоо системасы, сизге Ысык Масалиевке, шайлоо системасы бизге ылайыктуубу же ылайыгы жокпу? Же болбосо бизге мажоритарный системаны алып келиш керекпи?
Сиз кандай деп ойлойсуз? Рахмат сурооңузга. Суроо сизге багытталып турат. Үчүн конституцияны өзгөртүш керек. Жеке мен каршы эмес мажоритардык системага. Бирок бул принципиалдуу маселе, анан жогорку кеңеш кийинки жылы конституцияны өзгөртүү киргизген укугу бар. Сентябрдан баштап ага чейин эл конституцияны өзгөртө турган даяр болсо барабыз ага. Бирок анын үчүн чоң саясий эрк керек президенттен, жогорку кеңештен, өкмөттөн жана элден, эң негизги элден. Эгер эл барса ага өзгөртсөк болот, бирок кыйын, ишке ашырыш кыйын да. Конституцияны өзгөрмөйүнчө биз санды азайта албайбыз, шайлоонун принципин өзгөртө албайбыз да. Анан кийин мына ошо мыйзам долбоору сунушталып жаткандан кийин мунун зарылчылыгы барбы деген баягы суроо көтөрүлдү да. Анан сиз ошо зарылчылыгы бар. Учурдагы депутат катары азыркы курам боюнча мындай ичиңиз чыкпайбы мурдагы система менен шайланып келген депутаттар боюнча? Эми мындай да. Кантип ойлоп атасыз? Депутаттар өз өзүн урушмак беле, сындамак беле. Жок, ар кандай бизди сындап атат, мисалы үчүн. Мына мунун сабаты жетишпей атат, мунун акылы жетишпей атат. Бул тигинде мындай, бул уялчак, бул тигинчек деп эл сын пикир айтып атат да. Ал эми шайланган депутат, ал баарыбир шайланган депутат. Борбордук шайлоо комиссия күбөлүктөрү түшүнө значок тагып берген да, ишеним көрсөткөн. Ал партиянын эсеби менен келди. Бул чындап айтканда жанагындай реформалар кереги жок. Негизи андай болбош керек. Негизи ар бир партиянын өзүнүн идеологиясы болуш керек, платформа, программасы болуш керек. Бул идеал да. Бирок чыныгы турмушта андай болбойт. Шайлоого жакындаганда партия түзүлөт, шоу кылат, анан кийин элдин башын айландырат да. Бул ушундай учурда биз айла жоктон жанагындай персонифицированный голосование же баягы округдорго барып атабыз да. Бул айла жоктон болуп атат да. Анан чын айтканда бүгүнкү күндө мына биз өткөн азыркы чакырылыш 7% менен шайланган болчу да. Бүгүн 9%. Борбордук шайлоо боюнча мыйзамга 9%. Бул азыркы чакырылыш кабыл алган мыйзам. Азыр депутаттар ойлонуп кой, ал 9% болбойт экен. Бул 180 000 добуш деген сөз. Андан көрө биз төмөндөтөлү 5% кылабызбы, 7% кылабызбы баягы партия өтүш үчүн. Андан тышкары кээ бир сунуштар бар. Биз баягы ойлоп көрсөңөр 1 800 000 адам шайлоо добуш берсе, анын ичинде 1 200 000 партиялар өттү. Калган 600 000 добуштору жерде калып кетет да. Ошондой дагы депутаттардын сунушу бар бир проектте. Жок дегенде бирден мандат берип койсок, ошол партиянын 60 000 - 70 000 добуш алган партиянын бир өкүлү болсо да үнүнү чыгарып туруп элдин атынан сүйлөгөн мүмкүнчүлүк берген деген. Бул да демократияга дал кирген мүмкүнчүлүк бар ошондойго. Эгер ушуну кабыл алсак, бул жакшы болмок эле да. Мен ойлоп атам, эгерде Ак үйдө отурганда чоңдор ойлонуш керек да. Же көчөдө тополоң көтөрүп митинг кылыш керек, же жогорку кеңештин ичинде чырылдашып, талашып өзүнүн укугун мындай коргогон жакшы болот да. Эми азыр ошо азыркы сунушталып жаткан мыйзам долбоору коомчулукка канчалык жеткиликтүү болуп атат? Ушул жагына токтолсок да, сиздер айтып атпайсызбы, биринчи коомдук талкуу коюлуп, анан кийин комитетке жыйылат депчи. Азыр бизде телекөрүүчү бар экен. Урматтуу телекөрүүчү, сурооңузду бере бериңиз. Алло. Саламатсызбы, сурооңузду бере бериңиз. Саламатсыңарбы? Саламатсызбы. Мен Кишенбай Кадырбеков менен Масалиев анан ошол окшогон байкелерден сурайын дедим эле. Сураңыз. Мүмкүнчүлүк бар. Качан өз ыктыярыңар менен кетип эле кыйнабай ушу кетип каласыңар? Уже мына 15 депутат укугу жок болду силер саясатта жүргөнүңөрчү. Же бир изменение жок, өзүңөрдө эле акча топтоп уурдап алдыңар. Өз ыктыярыңар менен кетип калууга даярсыңарбы ушул силер? Элди кыйнабай. Каякка кетип калуу? Наркы дүйнөгө. Бул шайлана турган кызмат, бул атабыздан калган кызмат эмес. Эгер эл ишеним көрсөтсө, шайланса, шайлап берсе иштеп беребиз да. Ошондуктан бул шайлана турган кызмат болгондуктан айтыш кыйын. Бирок учур келгенде сөзсүз саясаттан чыкканга кадамдар жасалат да. Анан кийин жанагы суроомду эле улантайын. Коомчулукка канчалык деңгээлде жеткиликтүү болуп атат? Бүгүнкү күндө колдо бар мүмкүнчүлүктү пайдаланып, баягы сунушталып жаткан мыйзамдарды коомчулукка баягы терең жеткире ала атабызбы? Же баягы түкүрүк бир күндө эле 5 000 сом болуп калып, таң калып калгандай жагдайга келип калбайсызбы? Баягы шайлоо учурунда эле ушундай мыйзамдар кабыл алынган деп баягы чыгып калса? Жок, негизи талкуулор жаңы эле башталып атат. Ал талкуулар көбүрөөк болсо жакшы болмок. Анткени кечээки тегерек үстөл, бул мен билбейм, менин оюмча бул биринчи талкуу болуп атат. Анан кийин андан тышкары жанагы баардык демилгенин баарын тең бир тегерек үстөл менен талкуулабайт экенсиң.
бул жерде бир нече бир канча дагы талкуу жүргүзүш керек да, анан сөзсүз жанагыл өзүнчө анткени деген мындай кызык кызыктырга эме ошого кызыккан адамдар көп эле. Саясий партиялар азыркы жаңы бир жаш активисттер дагы ошол саясий партиялар түзүп атат, анан өздөрүнүн демилгесин көтөрүп атат, анын демилгесинин ичинде босогонун жанагыл пайызын азайтуу жанагыл эме берген взнос 1 миллионго чейин эме кичирейтүү, анткени взнос жанагы партия деген шайлоого барганда деген сөзсүз взнос киргизиш керек экен, шайлоо взносу ал абдан чоң кымбат болуп атат, баарынын колуна келбеген үчүн ошону да азайт. Ар кандай пикирлер бар да, анан ошонун баарын тең сөзсүз талкуу болуш керек да. Жалгыз эле баягы жогорку кеңеште сүйлөшүп алып согласоо жана макулдашуу комиссияны түзүп туруп эле өтүп кетсе мен ойлойм мындай ал туура эмес, анткени бул шайлоо, шайлоо деген баарыбызга тиешелүү, ошон үчүн ал жерге көбүрөөк баягы саясий топторду, активисттерди чакырып мындай көбүрөөк талкуу кылса, анда булардын жанагыл сунушу дагы баягы күчтүүрөөк болот да, эгерде колдонсо. Анан кийин мына Ишенбаев, сиз да ошол борбор шайлоо комиссиясынын баягы ичинен жакшы билген адам катары айтсаңыз, бир жыл шайлоого бир жыл карганда ушундай аракеттердин көрүлүшү кеч эмеспи? Болтур карабай эле коелу сиздин оюңуз менен. Кала берсин, 20 жыл ушундай шайлоо партияларды шайлайлы. Жок, мен бул жерде өзүмдүн каалоомду айткан жокмун. Негизи суроо болуп атат да, кечигип калган жокпуз деп. Ошондой суроону баары эле берип атат, кокуй тийбей эле коелу дегендер. Өтпөсүн деп мына 4 жанагы сунуштарды добушун алыш үчүн жана биринчи окуудан добуш алыш үчүн 3-2 добуш керек. Андай добушту алганга көз жетпей турат. Баары тең, көпчүлүгү кызыктыр. Ой, регионализм болуп кетет деп биякта борбордук шайлоо комиссиянын мүчөсү дагы айтып атат. Окуй тигиндей болуп кетет, мындай болуп кетет, андан көрө кала берсин. 10 киши эмес, эми азыр 9% болсо 3 киши аныктасын ким депутат болорун. Эчме депутаттар келсин, эл билбесин ким келе турган, биз билишибиз керек деген ойлорду калтырып атышат. 20 жыл ошондой келсин деп атат. Коркунуч ошондо. Менин бир гана оюм, мен 4 жанагы сунуштардан арасынан ким сөзсө дагы любой өтө берсин. Негизги бюллетенге партиялардын сунуштаган талапкерлердин аты жөнү эмне экени жазылсын, эл билсин, анан кийин добушун берип партияга, ошо менен кошо тизмедеги легитимдүү болсун деп атам. Ошого парламентте отурган адамдар эң күрдөөндө окуй, мен элдин добушун алдым деген по крайней мере моралдык удовлетворение болсун. Мына Исхак ичинен деле ойлоп атат, айланайын, мен кээ бирде пикир айтканым унчукпайт булар. Эми чынын айтып атам, силер добуш алган жоксуңар десем унчукпайт. А моралдык алардагы мен тизмеде бар болчу, бюллетенде мен эл сайлаган деген мына ушул принципке 4 депутат сунуш кылып атат. А жумушчу тобу башкалар ар кандай шылтоо менен, ой кереги жок, регионализм болуп кетет, бизде болсо партиялардын программасы менен өтүш керек, программасы менен жашашыбыз керек дейт. Ай биз унутуп атабыз, императивный мандат дегенди унутуп атабыз. Депутат болуп келгенден кийин ал депутат партияңды да уруп койбойт. Партиядан чыгарып койгон күндө азыр лидер фракция болуп жүргөндөр бар. Программаларын окуп көрчү, баары тең койгондой окшош бири бирине, баары тең социалистический направление, элди жыргатам деген. А добуш бергенде партия берген жок. Кечиресиң бая, биз азыр көлдөн уюлдук байланыштан а добуш бергенде ошо Урматов Төлөгөзов суроо берип атат. Кечиресиң бая, сурооңузду беребиз. Сизди угатабыз. Алло. Угатабыз сизди, сурооңузду бериңиз. Саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Биз деген ушул суу топтун участниктерин эң жакшы тааныган Исхак Асламатович болуп атат, анан Ишенбаев эки болуп атат да, калгандарына деле тиештүү бул суроо. Биздин деген бир депутатпы же партиябы деп тема болушпайбы? Булардын уголовный ответственности алган закондоруна, чыгарган чечимдерине күчтөтүп берсе, революционный бир эки закон кабыл алсаңыздар өзү эле азаймак, автоматический, ошол жака эч ким бармаган эмес, уурдун оң колун кесип сал, ичип жегенди атып сал деген эки законду кабыл алсаңар, Кыргызстанда 2 айдан кийин коммунизм болот да. Рахмат. Анан ушуга менин өзүмдүн суроомду кошо кетейин, ошол эле депутаттардын жоопкерчилиги. Мисалы үчүн шайлангандан кийин анын кош жарандыгы болуп калган учурлар болуп атат, же кылмыш жообуна мурун кылмыш жообуна тартылган учурлар болуп атат. Анан бул жагынан аларга бир мыйзам чегинде моралдык жактан бир мындай чара көрүш керек эле да, анан бул жагы кандай чынында эле?
2007 жылы, биринчи жолу, экинчи жолу партиялык тизме менен шайлоо болгондо, ошондо партиялардын укугу бар эле. Эгерде депутат кандай бир бузуу жолго барса, партиянын чечими менен депутаттык мандаттан ажыратат деген мүмкүнчүлүк болчу. Кече жакынга чейин жергиликтүү кеңештин депутаттары деле партиянын чечими менен кызматтан бошотсо болот эле. Ал эми жогорку кеңештин депутаттарында эч кандай мүмкүнчүлүгү жок. Өз ыктыяры менен кетпесе, же кандай бир кылмыш иш жасап колуна кармалбаса, анан соттун чечими күчүнө киргенде гана болот, же чет өлкөгө чыгып кеткенде. Ошондуктан бул принципиалдуу маселе. 2010 жылы конституциялык реформа болгондо абдан катуу чырбол чыр. Ошондо биз айтканбыз, мисалы үчүн мен айтканмын, келгиле партияга укук берели. Ошондо каршы болгондор айткан, жок, анда партиянын ичинде интрига болот, лидер каалаганды калтырат, каалаганды кетирет деген. Ошол жерден качам деп бүгүнкү күндө көз карандысыз депутаттар болуп калды. Абдан туура айтат аксакал, депутат болор алдында, лидердин алдында, партиянын алдында ант берет, депутат болуп чыккандан кийин мен өзүм билемдики салат да. Андай мүмкүнчүлүк жок. Эгерде бул жоопкерчиликти кайра чакыртуу боюнча процедура киргизиш үчүн бул деле конституцияга байланыштуу да. Азыркы партиялардачы негизи мындай да, эми биз баягы партийный строительствону жаңы эле өтүп атабыз да, анан анын баары тең бир тажрыйба менен келет экен. Анан бул жерде баягы клондорду түзгөн, ошол шайлоонун алдында түзүп кеткен, анан кийин лидер жалгыз чечип акча менен жанагы депутаттарды киргизип отургузуп албадыбы? Бирок ошол лидерлерге бизде азыр мына парламенттеги 3 фракциянын лидерине иш козголду. Иш козголгондо мына бирөөнү отургузду, бирөө кетти, бирөө отуруп кайра чыкты. Бир да фракциясы эми баягы ата мекенден тышкары башка фракциялар ун чуккандан жок, анткени ал жерде баягы туруктуулук, мүчөлүк жок болгон үчүн, же ошол баягы коркушуп болушкан деле жок. Аны деген любой лидер азыр деле түшүнүп атат, ал деле сабак болду болуш керек. Анан ошон үчүн ал деген азыр эмкиге сөзсүз деген өзүнүн партияга күчтүү лидерлерди алып келгенге өзү да кызык болуш керек да. Анткени зарылчылык бар. Анткени деген эгерде партиясы күчтүү болбосо ошентип акырындан ыдырай берет экен да. Анан кечиресиз, Исхак ага, сиз өткөндөгү тегерек устулду айтпадыңызбы? Жана президенттин алдында жумушчу топ түзүлгөн мыйзам долбоору өтүп кетет окшойт, жогорку кеңештин жетекчилиги өтүп кетет деп айткан жокмун. Ошол жака мындай кыйып айткандай болдуңуз да, колдоп берет окшойт дегендей. Ал жерде революциялык эчтеке жок, бир гана жанагы президенттик талапкерге бир топ жакшы талаптар коюлуп атат. Сен президенттик шайлоого барар алдында сөзсүз көрсөтүшүң керек. Чет өлкөдө счетуң жок, банкта акчаң жок, аялың менен 3 жылда эмне соода сактык кылдың, баарын көрсөтүп кой. Себеби эртең президент болуп калсаң, кокустан бай болуп калба деген максат менен сунуш берип атат да. Анан шайлоо, депутаттык шайлоо боюнча аларда мындай көрүнүктүү бир кандай радикалдуу чечимдер жок. Анан кийин мына атырайым жаңы сунушталып жаткан мыйзам долбоорлор кабылданып калса, анан борбор шайлоо комиссиясы ошо бир жыл ичинде, мына келерки жылдын күзүндө болот да буюрса парламенттик шайлоочу, анан ошол бир жыл ичинде ошол мыйзамдар менен, жаңы кабыл алган мыйзамдар менен иш алып барууга сиздердин баягы физикалык, техникалык мындай мүмкүнчүлүктөр жетеби ошо бир жыл аралыгында? Сөзсүз түрдө жетет. Сөзсүз түрдө жетет, айтпадыкпы? Борбордук шайлоо комиссиясы аткаруучу орган. Эгерде жогорку кеңештин депутаттары кайсы бир мыйзам долбоорун кабылдаса, борбордук шайлоо комиссиясы аны аткарганга милдеттүү. Биринчиден, экинчиден биз баардыгыбыз бүт дүйнө жүзүн кыкырып атабыз. Бизде мына автоматикалык урналар бар, бизде көп жетишкендиктер бар. Эмне себептен ал жетишкендиктер сунушталган мыйзам долбоорлорду ишке ашырганга шарт түзбөйт? Ошол эле техникаларды алууда тендер өткөрүш керек дегендей, анан биз тендерди кандай өткөрөбүз, акыркы мисалдар көбө дегендей. Тендерде кеп эмес, биз бир нерсени түшүнүшүбүз керек да. Мына ошол эле Украинада жакында өткөн шайлоо боюнча президенттик 12 миллион шайлоочу келип, 30 миллионун 12 миллион шайлоочу катышып берди. 12 миллион шайлоочунун добуштарын 2 күндө, мына бүгүн шайлоо болду, эртеси кечки убакка чейин санап коюшту. Аларда электрондук урна жок, аларды колдук эсеп менен чыгарышат. А биз электрондук урнаны колдонуп туруп, бир жума, эки жума күтүртүп коюп атабыз да. Биринчи чыккан шайлоонун жыйынтыктары, бул алдын ала жыйынтыктар, колдук эсеп менен кечирээк чыгат, колдук эсептен кийин мыйзамдуу так эсептеп айтып атабыз. Болбойт, бүт дүйнө жүзү ошол эле Малайзия мамлекетинде эч кандай автоматикалык урна жок. Шайлоо принциптери башкача, биздикиндей жеңилдетилген эмес. Орлонткон ушундай азыр демилгечилер сунуштап аткан орлонткон процедуралар бар.
Ошонун деле эртеси күнү мына элдин баарын ызы чугул баш үчүн, коомчулукту тынчтыкта сактап калыш үчүн эртеси эле ошол шайлоонун бүттөн чыгып жатат. Ошол себептен борбордук шайлоо комиссиясы аткара алабы, аткара албайбы, бул менин пикиримче абдан туура эмес суроо да. Эми силерден эмес, а негизи эле коомчулуктан, анан кийин ошол борбордук шайлоо комиссиясы карманган принцип позиция бул туура эмес. Шайлоочуларга каршы чыга турган позиция да булчу. Ошол себептен эгерде шайлоочулар биздин депутаттарды шайлап, өздөрүн ушул мамлекетти башкаруу боюнча, мыйзамдарды кабыл боюнча укугун депутаттарга беришсе, анда депутаттар элдин алдынан, элдин атынан сүйлөп аткандан кийин, элдин атынан мыйзам чыгарып аткандан кийин, элдин атынан чыгарылган мыйзамды биз аткарганга мүмкүн. Демек баягы мүмкүнчүлүктөр жетет. Мүмкүнчүлүктөр албетте сонун. Анан кийин кечиресиз, ушу сунушталып жаткан мыйзамдар парламенттен сунушталып атат, президенттин алдындагы түзүлгөн жумушчу топтун аркылуу түзүлүп атат. Анан саясатта бул жээкте да тараптар бар да. Оппозиция бар дегенде, шайлоонун өтүп алганы партиялар бар. Алардын мүдөөсү да бар да, эми ошолордун мүдөөсү дагы эске алындыбы дегенде ушул жаңы сунушталып жаткан мыйзамдарда. Кандай ойлойсуз? Мен эми үчүнчү жолу кайталап коеюн. Бул саясат эчмей тил алчак көз карандуу парламент келсе баардык бийликке жагат. Бул бийликтин табигаты. Ага оппоненттин кереги жок. Дүйнө жүзүндө парламенттик мамлекетте эң чоң оппонент бул парламент. А кимге кызыктар ошо мен бир чечим, мына мисалы Молдовияны алды, бирдеме чечим алып Россияга барса парламент, э жок барбайсың, сен жасаганды биз каршыбыз деп туруп алса кимге? Ошондуктан ар бир бийлик колуна келсе тил алчак, көз карандуу, талдуу жери бар кишилерди шайланса деген ой менен. Мына ошондой күчтөр бар, ошолор күчтөр жана төрт талапкерлердин сунушуна каршы чыгат, бүт күч менен каршылат. Ар кайсы мына мындай үтүрүн бияка кылалы, бул сөздү бияка алмаша алып коелу деп туруп жанагы жумушчу топтун редакциясы менен эптеп өткөрүп коет дагы. Мына биз стратегиялык өзгөртүү киргиздик деп чечим кабыл кылышат. Болду, элибиз болсо ак окуй ушундай турбайбы деп калат. Бул башка эми үчүн мына көчө күнү эми болду, круглый стол болду, талкуу болуп атат, элдер да өз оюн айтып атат. Элдер жок, биздин саясаттагы жүргөндөр. Биздин шайлоочулардын укугубузду бергиле, бизди депутатты шайлай турган укугубузду ордуна алып келгиле, оңдобула деп талап кылып атат. Президент, өкмөт, парламенттин көпчүлүгү угабы, укпайбы? Бул башка сөз. Рахмат. Кошулуп кеткен бир аз жанагы техника боюнча, кыскараак техника боюнча бир гана программаны өзгөрүш керек, биякта проблема жок. Конечно. Бир нерсе айткым келип атат да, биз карасаңар шайлоо дегенде, шайлоо мыйзамдары дегенде ушул канча депутат болуш керек, канча адам келиш керек деген сөздөрдү талкуулап атабыз да, көбүнчөчү. Бирок биз өткөн шайлоолордо көрдүк купуя сырдуулуктун сакталбашы. Ошол шайлоочулар тизмеге кирип, тизмеден өздөрүнүн шайлоо күнүн таппай алгандары боюнча жоопкерчилик эч кимде жок. Ошол суроолорду эмнеге козгобойбуз? Ошол суроолорду эмнеге талкуулабайбыз? Андан сырткары мынакей соттук реформа деп экс президенттин алдында иштеп чыккан жумушчу топтун мыйзам долбоорунун аркасында бузуулар боюнча кодекске көп өзгөртүүлөр кирди. Ошол эле массалык маалымат каражаттарынын укуктарын чектей турган, сөз сүйлөй тургандарды чектей турган көп мыйзамда кабылданып калды азыркы кездечи. Азыр шайлоодо биз ушул башка жакка, бул да стратегиялык туура чоң нерсе, бирок эгерде азыр биз уже кабылданган мыйзамдарды кайра артка кайтарып өзгөртпөсөк, шайлоодо 2020 жылды шайлоодо эч ким эч кандай сөз айта албаган шайлоо болуп калат да. Ошол себептен биз ошол кабылданган мыйзамдарды кайрадан кайтарып келип өзгөртүшүбүз керек. Анткени ар бир массалык маалымат каражатына, ар бир шайлоочуга же болбосо ар бир жаранга сен туура эмес сөз сүйлөдүң деп борбордук шайлоо комиссиясы штраф салат дагы эртеңки күнү кайра соттоп укугу бар болуп калат да. Рахмат. Бизге бөлүнгөн убакыт дагы аягына чыгып барат. Жана биз берүүбүздүн башында жалпы телекөрүүчүлөргө суроо салып өттүк элек, партияны эле шайлаш керекпи же ар бир депутатты кошо шайлаш керекпи деп суроо салып өттүк элек. Өлкө боюнча көрөрмандардын 180 ооба, ал эми 5 жок деп жооп берген экен. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү ар тарапта биз шайлоо мыйзамдарына өзгөртүү киргизүү боюнча талкуу уюштурдук. Берүүнү мен Эрнис Байсалбеков алып бардым. Кийинки көрсөтүүдөн көрүшкөнчө.